Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер! Ушул участогубуз сатыкка чыгып жатат. Көк Жаңгак шаарынан 21 сотик, узун туурасы 40ка 47 квадрат, 21 сотик, кызыл китеби бар, мыйзамдуу, суу, светке бүт баардыгына доступный келген. Бул жака киргизесиздер, бул жакты планировка кылып туруп, стройканы баштайсыздар. Маяковский улица, бул жол Маяковский улица, бул жагы Горький көчөгө кесилишет. Достор, Горький көчө ушул, Маяковский көчө бул жак. Сатылып аткан участогубузга 50-60 метр ушул жерден. Бул жака мектеп, садик, Манас шаарына ушул жак менен барасыздар. Жаңы асфальт төшөлгөн, 28 километр Манас шаарына. Достор, Манас шаары, Жалал Абад шаары Көк Жаңгак шаарынан 28 километр алыста жайгашкан. Эң эле Манас шаарына жакын курортный зона бул Көк Жаңгак болуп эсептелет. Жаңы курулуп аткан аэропортубузга 11-12 километр. Бул жака бир шаардагы инсандарга сунуштайт элем, ушул жака бир особняк, моундай бир дача курсаңыздар, өтө сонун болот. Бул жакачы салкын, бул жака келгендер билет көбү. Могул жерди тегиздеп, планировка кылып, өтө бир жакшы бир проекттерде үй салса, өтө сонун болгудай. Карап, байкап көрүңүздөр, тегеретип бир кайра. Мынакей, достор, күн чыгыш жагы арт жагым, бул жагы күн батыш, Манас шаары. Көп жылдан бери могул жер тазаланбай эле турат дейт, мынтип тикен басып, чөп басып. Арт жагы, достор, тоолор, жайлоо, өтө салкын. Арт жагында моундай бак дарактар бар экен. Арт жагы дөңүрөөк экен бир аз. Основной планировка, основной тегиз жери бул жер экен, 85-90% жери тегиз экен. Арт жагы бак жагы, бул жагындагы чарбалык бир сарайларды салып, мал жандык кармаса болчу да экен. Тек кашага чейин, коңшу кашына, бул жагы бул жака чейин могул жаңгактын жанынан тосулат экен. Мынакей, алды жагы көрүнүш. Бир сыйра сүрдүрүп, планировка кылыш керек, иреттеп. Достор, жер жаккан болсо, макул болгон болсо, чаласыздар, номерин ылдыйга калтырабыз, ээсинин номерин. Соодалашуу жолдору да болот, кызыл китеп, мыйзамдуу, сразу оформление болот, сразу өткөрүп берет. Мынакей, чаласыздар, маалыматты кенен ээсинен алсаңыздар болот.